Assalamu алейкум. Мен өзүмдүн алгачкы журналист катары интервьюмда Ибрайым агайдан интервью алмакчымын. Ибрайым агай бул 45 жыл бою мугалим болуп иштеген аябай тажрыйбалуу агай болуп эсептелет. Саламатсызбы? Агай, биринчи эле суроом. Бул мугалимдик деген көп педагогдордон уккам, мугалимдик бул эң кыйын кесип, себеби адамды тарбиялоодон өткөн кыйын жумуш жок деп уккам ушундай сөздөрдү. Ушул нерсеге сиз макулсузбу? Адамды тарбиялоонун ар тараптуу окуп, анан кийин усулдук нерселердин баардыгын жакшы билиш керек да мугалим, профессионал мугалим. Ошондо гана бир жагынан кызыктуу болот, анан кийин өкүнүчтүү болбойт. Да болот. Ушундай деп эсептейм. Анда эмесе кийинки суроом. Сиз көп жыл бою сиз алгач совет системасы боюнча окугансыз, мугалимдик кесипти. Жана көп жыл бою ошол СССР убагында да мугалим болуп иштегенсиз. Канча жүздөгөн балдарды өз колуңуздан тарбиялап чыгардыңыз. СССР убагындагы билим берүү системасынын артыкчылыгы, эң негизи артыкчылыгы эмнеде болгон жана азыркы аралашма билим берүү системасынын артыкчылыктары жана кемчиликтери эмнеде деп ойлойсуз? Мындайда СССР мезгилинде, Союз мезгилинде билим берүү системасы авторитардык мүнөздө болгон. Балдарды кандай десем, жазалоо методун көбүрөөк колдонгон, анан талап дагы күчтүү болгондо, ошонун натыйжасында билим берүү системасы жакшы өнүккөн. Ал эми азыркы мезгилде ал авторитардык усул, авторитардык метод эч кандай жарабай калды деп эсептейм да. Анткени мурдакы СССР маалындагы мезгилде бир гана линиядан чыккан эмес билим берүү системасы. Азыркы мезгилде балдарга билим берүү бир жагынан авторитардык метод менен билим берүү жана тарбия иштерин алып баруу жарабай калды деп эсептейм да. Анткени азыр балдардын информация кабыл алуусунда информация көп түшөт дагы. Анан кийин мугалимдердин укуктары, окуучулардын укуктары кеңири чагылдырылып берип атат да. Ошого байланыштуу азыркы мезгилдеги билим берүү системасынын эң жакшы методдору дагы бар. Анткени көпчүлүк мына дүйнөлүк педагогиканын идеялары менен суарылган педагогдор окуучулар менен иш алып барууда эффективдүү иш алып барып атат. Мен ойлойм, азыркы мезгилде эч убакта авторитардык усул окуучуларга таптакыр жарабай калды. Анткени азыркы мезгилде ошол авторитардык педагогика усул менен сабак берүү процесси өтүлө турган болсо, эч убакта эффект бербей калгандыгы айдан ачык көрүнүп калды да. Ошондуктан бунун дагы оң жактары бар, тигинин дагы. Бирок ошол мезгилде улуу педагогдордун чыгармаларын окуп көрсөң, эң сонун азыркы мезгилдеги балдарга мамиле жасоонун ыкмаларын абдан жакшы шалдырып жүргөн. Бирок өз мезгилинде баягы система, башкаруу системасы, мамлекеттик идеология ошого байланыштуу болгон соң, алар учурунда колдонбой калган. Азыркы эң ошол мезгилдердеги балдар менен тарбиялык, анан билим берүүдөгү эң жакшы усулдар болгон ошол мезгилде. Мисалы үчүн Макаренконун эмгегинде жазылган, Аманашвилинин, Щетининдин, мисалы ушул улуу педагогдордун эмгегинде жазылган, ушуну азыркы мезгилде, ошонун баалуулуктарын азыркы мезгилде окуу процессинде, тарбия процессинде мугалимдер кең колдонот да. Ошого байланыштуу азыркы мезгилде көбүрөөк ал мезгилде авторитардык идея берилген эмес алардын эмгегинде. Өз учурунда алар жакшы колдонмаган. Азыр ошонун баалуулуктары деле колдонот. Ал эми азыркы мезгилде совсем башкача болуп калды да. Ошону айкалыштырып туруп, баардык нерсени эске алып туруп, анан кийин окуучулар менен иш алып барууда эффект берген учурлар болду менин тажрыйбамда. Көпчүлүк, мисалы үчүн, азыр менен көп жыл болду иштебей койгонуна. Ошол эски педагогдордун
усулдарын, азыркы жаңы инновациялык методдорду колдонгон мектептерде деле жок эмес. Айталык, мына Баткендеги Гапур Мадаминовдун мектебинде ушул усулдар айкалыштырып берип, эффект бере турган усулдарды колдонот дагы эң жакшы натыйжаларды берип атат. Тилекке каршы азыркы мезгилинде биздин эмеде республикада ошол усулдар, ошол азыркы инновациялык методдорду журуштуруп, улуттук мүнөздө тарбия берүү жана билим берүү системасын алып баруу кем болуп калды дагы, билим берүү системасы сал начарабада кетип атат. Мен ушундай деп düşünөм. Жаңы эле сиз авторитардык метод жөнүндө айтып кеттиңиз. Азыркы учурда ар кандай закон менен, мыйзам менен юридикалык жактан мугалимдердин укуктарын чектеп коюшту аябай. Бул нерсенин себеби бул азыркы билим берүү системасы көп адамдар айтууда, көп батыш системасы боюнча негизделиш керек, себеби ал жакта жаран өзүнүн оюн ошол мектеп окуучулук күндөрүнөн баштап эркин түрдө эч кандай чектөөсү жок билдире алыш керек. Ошол себептүү мугалимдердин укуктарын бир аз чектеш керек деген идеялар жана ушундай реформалар да жүрүүдө дагы болуп жатат азыркы учурда. Ушул нерсе туурабы, мугалимдердин укуктарын чектөө? Менимче мугалимдердин укуктарын чектеген мыйзамдарды мен көрө албадым. Бирок мугалимдердин укугунун чектелиши бул жанагы кандай десем, демократиянын өнүгүшү менен бул жагынан окуучулардын демократиялык жолдо өнүгүшү жакшы эле деп эсептейм. Эч убакта чектелген мыйзамдарды мен көрбөдүм. Бул менимче мугалимдердин кадыр баркынын кетти деген туурараак болуп атат. Анткени кадыр баркынын кетиши ушул мугалимдердин материалдык жактан камсыз болушуна байланыштуу дейм да. Көбүнчө мына базар экономикасынын таасири тийиши деп ойлойм. Ал эми окуучуларды чындыгында мен мындай деп ойлойм да, эч убакта азыркы эме менен туура деп эсептейм. Эч убакта окуучулардын укугун төбөлөй бериш керек, наоборот. Ушул мугалимдердин укугун чектелиш деген көбүнчө окуучулардын менен иштөөдө мугалимдердин кетирген кемчилиги деп эсептейм. Педагогикада мындай деген принципти колдоном да мен жеке өзүмдүн тарбиямда. Эгерде окуучу психологиялык жактан мандеми болбосо, сөзсүз түрдө мугалим ага алдыңкы мугалим алдыңкы окуучу кылып чыгарууга милдеттүү деп эсептейм. Анткени көбүнчө мугалимдердин укугунун тебелениши деген сөзгө мен каршы. Мугалимдердин укугу эч кандай тебеленген жок. Ошол мугалимдер жанагы авторитардык педагогиканы колдонуп, же болбосо профессионалдык деңгээли чеберчилиги начар деп эсептейм. Ошондуктан мында мугалимдердин профессионалдык деңгээлине бир нерсени айтып коеюн. Ошол окуучулардын курактык психологиялык өзгөчөлүгүн өздөштүрө албаган мугалим гана жанагындай окуучуларды авторитардык педагогика менен тарбиялоого аракеттенет. Анткени профессионалдык чеберчилиги начар болсо. Мен өзүмдүн ушунтип көп жылдык тажрыйбамда байкадым. Только курактык психологиялык темпераменттин, психологиялык өзгөчөлүктөрүн окуучулардын жакшы билип алып туруп, ошолорго педагогикалык мамилени туура алып барсаң, ар кандай окуучу алдыга чыгарууга толук мүмкүнчүлүгү бар экендиги мен өзүмдүн иш тажрыйбамда көрдүм. Мисал келтир десең, мисал келтирип берейин. Мисалы, окуучулардын кээ бири баягы курактык ошол 1-4 класска чейин, 4-дөн 8 класска чейин окуучулардын андан кийинки өзгөчөлүктөрү бар. Ошол өзгөчөлүктөрүнө карап туруп, сабакка кызыктыруу только мугалимге гана милдеттүү деп эсептейм. Анткени мен өзүмдүн тажрыйбамда көрдүм. Мисал үчүн меланхолик окуучулар бар. Алардын кабыл алуусу абдан жакшы. Аларга ошол меланхолик темпераменттеги окуучуларга өзүнүн деңгээлинде мамиле жасап туруп, ага мотивация берсең, тез анын ичинде эле баягы материалды өздөштүрүүгө жеткен ушулар көп болду. Мен көбүнчө эң ушундай окуучулардын начар окуу деген көпчүлүк педагогдор окуучуларга күнөөнү жүктөйт, билбейт дегенде мындай дейм. Мен таптакыр каршымын. Ар бир окуучунун ички дүйнөсүн, руханий дүйнөсүн орусча айтканда изучать этип, аны билип туруп, мамиле жасап, мээримиңди төгүп туруп, окуучуга мамиле жасап, анан сабагын өтө берсең, ал окуучудан сөзсүз түрдө натыйжа берет. Эми 1000 100 окуучулар натыйжа берген окуучулар бар, эми ар бирин санап өтүрсөң таң астып кетет ага.
Мен ушундай деп эсептейм. Мен өзүм көптөгөн мугалимдерден окудум. Ар бир мугалим ар кандай болот. Мисалы бир мугалим жалынган эмгек менен иш алып барат. Өзүнүн окуучуларына бир нерселерди жаздыртып, аябай көп окутуп, тапшырмаларын көп берип. Экинчи бир башка мугалим ал болсо окуучулардын өзүн дос катары көрүп, өзүнүн мындай өзүнүн жеке турмушу жөнүндө айтып берип, мындай өзүнүн такыр баягы авторитардык мугалим катары эмес, мындай дос сыяктуу алып жүрөт мугалим окуучулар менен. Ушул эки түрдүү мугалимдин кайсынысы жакшыраак болот? Мындайда мынау көбүнчө эми педагогикада ушундай деген бир эме бар, секрет бар. Мугалим катарында окуучунун жана курактык психологиясы деп эдикпи, ошого карата айтпай тургандагы секреттер болот. Аны эме кылбайсың. Бирок жана авторитардык метод менен окуткан, анан кийин тарбия алып барган мугалимдерге азыр эффект бербей калды. Дос катарында дегенге көбүрөөк кошулат. Мисалы үчүн төмөн класстарда только баягы окуучунун ошонун өзгөчөлүгүнө карап туруп мамиле жасасаң, алар эффект, натыйжа берет. Дос катары деген, эми дос болгондо биротоло дос болбойсуң. А бирок ошонун деңгээлинде дос катарында анын мамиле жасасаң, анын жана логикалык, анан кийин сүйлөй беришине карата өзүң мугалим ошого карата мамиле жасап, материалды ошого карата түшүндүрүп туруп, анан кийин ошолордон натыйжа алсаң, көбүрөөк натыйжа берет. Авторитардык педагогика. Мен ойлойм, мисалы үчүн, түз отуруп бери гана сен таптакыр сабакты билбейсиң деген бул уже жарабай калды. Анда баланын акыл жагынан өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизет. Биринчи жагынан, экинчи жагынан анын жана сүйлөй беришине, анан кийин бирөө менен мамиле жасаганга тескери таасирин берет. Ал совсем басынган бойдон тарбияланып, тагадан иштекке чыкпайт деп ойлойм. Ошондуктан ошонун жанагы ички дүйнөсүнө киргенден кийин окуучунун бүт жана логикалык өнүгүүсүнө, сөз разговорный ирешине таасир бере тургандай мамиле жасасаң, ар кандай окуучу бирөө эртерээк кабыл алат, бирөө кечирээк, бирөө тез кабыл алат. Ошолорду жанагындай этапка бөлүп алып туруп окуучулар менен жекече иштесең, ал окуучу сөзсүз түрдө эме болот, натыйжа берет. Мейли инновациялык методду, анан кийин эски методдун баалыктарын колдонуп туруп эметсең, мамиле жасасаң, толук түрдө мугалимдин ишенимине ээ болот, ал натыйжа берет да. Мен ушундай деп ойлойм. Бир жагынан алар менен иштөө абдан кызыктуу. Баягыларды окуучулардын ички дүйнөсүн кичине орусча айтканда раскрыть этип алгандан кийин аны менен мээримдүү ушунчалык кызыгып иштейсиң да, кандай иш алып барганы өзүң дагы сезбей кызыгуу менен алып барасың да. Мен ушундай деп ойлойм да. Тескерисинче азыркылар таптакыр азыркы педагогдор мындай мамиле жасабайт да окуучуларга. Ошого мен өкүнүчтүү нерсе болот. Мен тажрыйбам көп өттү мындай нерселер. Азыркы мезгилде жана айтып атпаймынбы, эки авторитеттик педагогика менен колдонгон окуучулар таптакыр өнүгүүсү төмөнкү деңгээлде болуп эметпейт. Ал эми ошол менен жекече иштегенде абдан жакшы натыйжа берген учурлар болду. Мисалы үчүн кызыгуусун аныкташ керек. Биринчи кайсыл предметке кызыгат, ошол предметке кызыганга мотивация берсе, ушундай сөздөр менен мен баягы илимий тур менен, жөнөкөй тил менен айтып атам. Ошолор менен иштеген абдан кызыктуу болот да. Сиз эгерде билим берүү жана илим министри, башкача айтканда, сиздин колуңузда бир жетишерлик бийлик, таасир болсо, азыркы учурда мектеп программасына сиз психология же жеке инсандык өсүү сыяктуу, ушул сыяктуу бир сабак киргизе белеңиз? Мен сөзсүз киргизе турам. Психология, балдардын психологиясын өсүү өнүгүүсү жөнүндө алардын өзүнүн тажрыйбасы жанагы натыйжа берген окуучуларды аргумент кылып туруп сөзсүз түрдө киргизе турам. Бирок мага убакыт болгон жок андай учурда. Только жалаң гана ошол күнүмдүк эмеде өзүн практика жүзүндө өткөрүп анан кийин кызыгып иштеп жүрдүм ушуларга. Мугалимдик тажрыйбаңызда, ошол иштеп жүргөн убагыңызда мамлекеттик сыйлыктарга аракет кылдыңызбы, умтулдуңузбу? Кызыкканым жок мамлекеттик сыйлыктарга. Мен только мамлекеттик сыйлык деп мен ошол окуучуларым
саламдашып гана койгон учурларын эң чоң мамлекеттик сыйлык деп эсептейм. Жана мен айтпадымбы, эң жанагы коллективде иштегенде көпчүлүк учурларда балдарга туура эмес мамиле жасап койгон окуучулар экеу да салам бербейт. Азыр мен ишенсем бир канча ушунчалык көп окуучуларым бар. Түздөн түз жанагындай туура эмес мамиле жасаган тарбия процессинде же окуу процессинде туура эмес мамиле жасаган мугалимдерге такыр салам бербейт. Мен өзүм ошого сыймыктанып кээде толкунданып турдум. Эгерде машина айдап кетип атып, мен өзүм көткөн окуучулар именно карап коюп өтсө сөзсүз түрдө 1:20 кетип шарт токтоп туруп, агай кандай иштебиз учурашып коет. Ошол мага эмгекси берген мугалимдердин жогору турабы деп эсептейм. Бул күнүгө дебейин эми. Ар бир окуучулардын жолукканда ошондой саламдашат, ошого мен ырахат алам. Дайым. Ошодон Мактоо татырлык, мактоо дейт. Немесе бүгүн менде 45 жылдык мугалимдик тажрыйбасы бар белгилүү педагог Молошов Ибраим агай менен маек болду. Рахмат.